Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын дипломаттарын Тышкы иштер министрлигинин 80 жылдык мааракеси менен куттуктады. Өлкөдө аскер кызматкерлеринин пенсиясы көтөрүлдү. Кыргызстан боюнча кызамык жана кызылчага каршы тазалоочу эмдөө өнөктүгү башталды. Президент Садыр Жапаров бүгүн Токтогул атындагы филармонияда Тышкы иштер министрлигинин 80 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада дипломатиялык кызматтын кызматкерлерин куттуктады. Өлкө башчы көп векторлуу тышкы саясат Кыргызстандын өзгөрүүсүз принциби бойдон калаарын, өлкө ынак коңшулук мамилелерди чыңдоо үчүн чек ара маселелерин чечүүгө өзгөчө көңүл бураарын билдирди. Дипломатиялык кызматтын кымбаттуу кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери, бүгүн биз Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгын белгилөө салтанатында чогулуп отурабыз. Бул жөн гана мааракелик иш-чара эмес, бул мамлекеттүүлүгүбүздүн кызыкчылыгын ар дайым коргоп келген кыргыз дипломатиялык кызматынын тарыхынын маанилүү бөлүгү. Кыргыз дипломатиясынын тарыхы кыргыз элинин тарыхы менен бирге тээ байыркы доорлордон бери келатат. Ошол мезгилдерде эле биз өзүнчө эл катары коңшу уруулар менен гана эмес, улуу империялар менен да мамиле түзүп, аскердик саясий бирликтерди куруп, башка мамлекеттер менен келишимдерди түзгөнбүз. Көп векторлуу тышкы саясат Кыргызстандын өзгөрүүсүз принциби бойдон калмакчы, деп айтылат өлкө башчынын куттуктоосунда. Силерди Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгы, ошондой эле келе жаткан дипломатиялык кызматкерлердин күнү менен дагы бир жолу куттуктаймын. Биз дипломатиялык кызматкерлерди ар тараптан колдоого, жогорку квалификациялуу дүйнөлүк тилдерди билген кесипкөй адистерди өстүрүүгө бар аракетибизди жумшайбыз. Себеби кесипкөй дипломат улуттук кызыкчылыктарыбызды эл аралык айдында ийгиликтүү коргоонун жана алдыга жылдыруунун бирден бир ачкычы болуп саналат. Силердин ар бир аракетиңиздер кыргыз мамлекетинин өсүп өнүгүшүнө жана дүйнө жүзүндө тынчтыктын чыңдалышына салым болот деп эсептеймин. Майрамыңыздар кут болсун дагы бир жолу, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Аларда Кыргызстанда аскер кызматкерлеринин пенсиясы жогорулады. Бул тууралуу Токтом порталы маалымдайт. Ошентип, президенттин 18 октябрдагы жарлыгы менен аскер кызматкерлеринин пенсиясы 10,8% жогорулады. Чүй облусунун Койташ айылында 4 киши мушташып, бир адам каза болду. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, тополоң тууралуу билдирүү 21 октябрь күнү саат 21:00 түшкөн. Окуя болгон жерге барган жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери болжол менен 40 жаштагы бычакталган жарандын сөөгүн тапкан. Кылмышка шектелип 34 жана 48 жаштагы маркумдун ошол күндөгү эки бөтөлкөлөшү кармалган. Алардын бири качып бара жаткан. Учурда шектүүлөрдүн дагы бирөө изделип жатканы кошумча чаланды. 4 ноябрга чейин республиканын бардык аймагында кызамыкка жана кызылчага каршы тазалоочу эмдөө өнөктүгү жүрөт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Бүбүжан Арыкбаева билдирди. Анын айтымында Кыргызстан кызамыкка жана кызылчага каршы 526 000 доза вакцина алды. Өнөктүктүн алкагында вакцинаны биринчи кезекте 9 айлык курактан 7 жашка чыга элек эмделбеген балдар алат. Өткөн жылдан бери республикада кызамык оорусунун күч алышына жооп катары 2 баскычтуу эмдөө өнөктүгү өтүп келе жатат. Бул өнөктүктүн алкагында 818 939 бала эмделди. Бул максаттуу топтун 84,6% түзөт. Көрүлгөн чаралардын натыйжасында республикада кызамык учурлары туруктуу негизде азайып жатат. Бул оң тенденцияны колдоп, туруктуу жамааттык иммунитетти түзүп, ошондой эле жогорку тобокелдиктеги топторду кызамыктан коргоо максатында республиканын бардык аймагында тазалоочу эмдөө өткөрүлөт, деди Арыкбаева. Ош мамлекеттик университети студент сериалын тарта баштады. Бул тууралуу окуу жай кабарлады. Сериалды тартуу иштери Ош облусунун Карасуу районунда жүрүп жатат. Тасма Ош муунун педагогика, искусство жана журналистика институтунун киноакадемиясынын чыгармачыл жамааты тарабынан тартылууда. Сценарийин институттун директорунун орун басары Дамир Ыразаков жазган. Анда мектепти аяктап, жогорку окуу жайга тапшырууну кыялданган абитуриенттердин окуясы баяндалат. Андан ары алардын Ош муудагы студенттик кездери кызыктуу күндөрү көрсөтүлөт. Тасма 8 сериядан турат. Сериалдагы актёрдук курам Ош муунун институт, факультет жана колледждеринде билим алган студенттерден түзүлгөн. Белгилей кетсек, Ош муунун киноакадемиясы ачылгандан тарта 5 спектакль, 9 кыска метраждуу, 1 даректүү тасма тартылган. Ошондой эле 5 видеоклип тартылып, 8 массалык оюн-зоок программалары коюлган.